анклавтарга биз эч кандай претензия кылган эмеспиз. Анклавтар тегереги дары чечилген. Анклавтар маселеси мурда эле чечилген. Ага биз эч кандай претензия кылып, анклавтардага претензиябыз болгон эмес. Ошондуктан алар кандай болсо ошойдон калды. Барактагы э? Барак боюнча эмне болду эле? Барак анклавы биз менен Кыргызстанга, баракты биз Өзбекстанга берип, Кыргызстан менен обмен болгон, ал да чечилген.